Сайс ЛТД. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,077. Мынакей, рубль бир аз көтөрүлүп калыптыр, туугандар. Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? 19 ноябрь 2025 жыл, Бишкек шаары. Алдыда курс валюттарды көргөзүп беребиз, алтындын баасын дагы көргөзөбүз. Сиздер баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып, каналга катталып көрүп туруңуздар. Бай Түшүм банкты көргөзөбүз. Бул жерде доллар 87 сом 30 тыйын, евро 100.6, рубль 1,07,5 тыйын. Банктарда мына ушундай экен, туугандар. Гранд Кэште эң жогору рубль боюнча. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,078. Мына 1,08 болоюн деп калыптыр. Тенге 0,167, тенге дагы көтөрүлүп атыптыр, достор. Юань 12 сом 20 тыйын, фунт 113 сом. Партнер акча алмаштыруу жайын көрүп алыңыздар. Доллар 87 сом 35 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,077. Финка банк: доллар 87 сом 20 тыйын, евро 100.5, рубль 1,07 тыйындан алып, 1,10 тыйындан сатып атат Финка банк. Тенге 0,15 тыйын. Каналга катталганды унутпаңыздар, туугандар. Алтындын баасын билебиз. Азыр иш убактысы 10дон 18:30га чейин. Мынакей, бул дүкөн «Кыргыз алтын» ачык акционерлик коомунун фирмалык дүкөнү. 1 граммы сатып алуу 12 639 сом, 10 граммы 115 642 сом 50 тыйын. Калгандарын токтотуп, шашпай көрүп алсаңыздар болот. Бул жагы сатуу: 1 граммы 12 816 сомдон сатып атат, 10 граммын 116 914 сом 50 тыйын. Бир аз түшүп калыптыр. Сатылыш жагын көрүңүздөр. Мына, бүгүн 19 ноябрь. Ушул жерде эки обменканы бир көрөбүз, достор: Мурас жана Манистрим. Доллар Мураста 87 сом 35 тыйын, евро 101 сом, рубль 1,077. Бул жерде деле так ушундай: доллар 87 сом 35 тыйын, евро 100.7, рубль 1,077, туугандар. Тенге 0,165 тыйын, фунт 113 сом. Бишкек шаары, Москва, Абдрахманов көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкалар жана эки банкты көргөздүк. Өзгөрүүлөр болсо, сөзсүз түрдө көргөзүп берип турабыз. Каналга катталганды унутпаңыздар. Эң башкысы, тапканыңыздарга береке берсин, достор.